Сөз Икрам Автозабек Икрамовичте. Рахмат Аида Камчыбековна, саламатсыздарбы урматтуу депутаттар. Мен айтайын дегенмин, бардык мамлекеттерде, ошонун арасында Кыргызстанда вакцинация маселеси башталууда. 29 мартта баштайбыз деп турасыздар да. Мен ошону айтайын дедим элем. Бул маселе боюнча бир толук элдерге, палатага келип жооп берсе болмок саламаттык сактоо министрлиги. Анын арасында бул вакцинацияны алганда буга жанагындай кандай следствие эмеси болот, жыйынтыгы кандай болот, вакцинация кайсы жактан келип атат, андан сырткары буну биз көрүп атабыз да интернеттерден же болбосо угуп атабыз баардык жерден. Башка өлкөлөрдү алганда адамдардын ден соолугу начарлап, керек болсо өтө катуу начарлап өлгөнгө чейин барып аткандарын да көрүп жатабыз да. Ошондуктан бул каяктан келген препарат бизге, вакцина каяктан келди, ошо боюнча түшүнүк берсин. Андан сырткары баасы канча турат, бекерби, бекер эмеспи? Андан сырткары ушуну вакцинацияны алып атканда эң биринчи мен айтат элем, саламаттык сактоо министрлиги өзүңүздөр түз эфирден, прямой эфирден өздөрү баштаса вакцинацияны алганы, ошол эле премьер министрден баштап баардык жетекчилер, ошол эле депутаттардан башташ керек. Биринчи элдерге вакцинация бергенден мурун и ага чейин түшүндүрүп берсин ушул жерге келип палатага. Аида Камчыбековна, ушуну протокол тапшырма берет элем, келип каяктан келет, кайсы вакцинация, буну текшерилгенби, текшерилгени эмеспи, ушунун баардыгын бизге жооп берсин, айтып берсин бул жердечи. Себеби эртең баардыгын кыйнай баштайт. Ким албаса жумушка келбейт, же болбосо учпайт, же болбосо жана башка көп нерселерди айта баштайт да. Ошондуктан вакцинацияны эң биринчи саламаттык сактоо министринен, премьер министрден, вице-лерден жана башка министрлерден баштайлы, депутаттардан анан элдерге.